Жайында чаң, күзінде батқақ болып, жөгіш емес уна өткөнгө кыйынчылық жараткан Жапалак айыл аймагындагы Жусубалиев көчөсүнүн тургундары бул маселенин чечилер күнү жакындап калганына кубанып жаткан чагы. Азыркы тапта көчөгө асфальт төшөө иштерине даярдык жүрүп жатат. Мурда жол кандай эле? Бир улай баскан жол эле. Вообще эле жөө жүрүшкө дагы кээде мүмкүнчүлүк болбой калат эле. Эми жогору жакты көрүп, ылдый жактан чындыгында алаң болот элең да. Карасаң мындай азыркы мына кине үстүнө шагал төгүлүп, кыйла жакшы болуп калды. А так вообще эле кышта жүрүп болбойт эле. Тим машина менен тим более. Азыр эми Кудайга шүгүр, ушул мына өкмөтүбүзгө рахмат дейбиз. Анын ичинен мына ушунча жүгүрүп кылган эл башы сабырга рахмат дейбиз. Азыр эми асфальт болуп калса өтө жакшы болуп калат да. Бул жолдун узундугу 700 метр, ал эми туурасы 6 метрди түзөт. Курулуш иштери жергиликтүү бюджеттен каржыланып, жол күзүндө пайдаланууга берилет. Иштин жүрүшү менен шаар мэри таанышып чыкты. Эми мына бүгүнкү келген максаты дагы ушу буларга эскертүү катары келип атабыз да. Мына мен бир эле максат менен келип аттым, ушу келгенин максаты да ушу сапатка жакшы көңүл бургула деп атабыз да. Бүгүн мына баштайт, баштагандан кийин дагы биз иш жүрүп аткан кезде дагы келип өзүбүздүн көзөмөлүбүздү алып турабыз да. Антип эсе көзүңүздөр туура айтып атасыздар, салган жолдор бир жыл эки жылга жетпей эле ремонт требует этип калып атат да. Ошон үчүн башында ушул жүрүп аткан иштерди көзөмөлгө алыш керек болуп атат. Жусубалиев көчөсү менен бирге Жапалак айыл аймагындагы дагы эки ички жолго асфальт төшөлөт. Былтыркы жылы Ош шаарында 2500 метр ички жолдор жаңыланса, быйыл 3800 метр көчө асфальтталат. Чоң проекттер бул эми ички жолдордон дагы мына Эсен Жанып көчөсү бар, Мамажан көчөсүн атасаң Асыран Кулов ошо бүт баары былтыркы жылдан переходящий болуп келген жолдор. Ошолордун баардыгы быйыл Мамажан көчөсү 20 апрелге чейин бүтүрөбүз деп аракет кылып атабыз. Асыран Кулуптудагы тротуарын 20 апрелге чейин ошол Түрк Союлга чейин гана бүтүрөбүз деп аракет кылып атабыз. Ош шаарындагы ички жолдордун 20% талапка жооп берсе, калганы оңдоп түзөөгө муктаж. Быйылкы жылы калаа казынасынан 120 миллион сом жолдорду асфальттоого бөлүнгөн. Эрмек Муратбек улу, Мунарбек Арзыбек улу, Пирамида, Ош шаары.